Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ошкубар YouTube каналынын жамааты, биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер, балбандар. Биз Ноокаттан салам айтабыз. Бүгүнкү чыгарылышыбызды биз Ноокат районуна караштуу Жаркоргон айылында турабыз. Бүгүн Жаркоргон айылынан сыны келишкен, бою бийик, жоон жолпусунан келген бурул ат чыгат экен. Ушул тууралуу сиздерге маалыматты беребиз. Жакшы саяпкер чабандездерден Такачы акабыздын аты чыгат бүгүнкү чыгарылышта. Экрандан алыстабаңыздар, мынакей Ислам минип көрсөтүп берет. Эмил ака өз жанында туруп маалыматты берет. Эмил ака, ассалому алейкум. Кандайсыз, ака? Ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы, ака? Келдик, кудайга шүгүр. Охо. Сүрөт го жаныбар бул. Ушул бурул чыгат экен да бүгүнкү чыгарылышта. Жоон жолпусунан келген. Мына экрандан алыстабай туруңуздар. Мына көрүңүздөрчү, байкаңыздарчы, бою бийик, сыны келишкен жоон жолпу ат издегендердин кулагына күмүш сырга болсун. Токтот эми, Ислам. Ислам, кандай? Жакшы. Ислам чабандез, иштер жакшыбы анан? Жакшы болду. Өтө жоон, күчтүү атты, саяпкердин атын минип алсын да. 915 тавро экен, а? Жашы кандай болуп калат, Эмил ака, айтсаңыз эми? Жашы 3 жаш болду да. 3 жаш азыр? 3 жаш. Бышты. Бышты, тишин көрсө деле болот. Тишини ачып көрбөйлүбү анда, мындай бышты болсо. Эки тиш болду да. Эки тиш. Болду, сразу жок. 3 жаш. Мына көрүңүздөр, чаткаяктарыны, сыныны көрүңүздөр. Бою бийиктигини. Кайтарып эми, мындай путу колун көрсөтпөйлүбү? Көкүрөктү дагы байкап туруңуздар. Путу кол, туяктары тазабы? Таза, кудайга шүгүр. Эч кандай ишик эмелери жок, а? Жок. Мына көкүрөктү. Жакшы. Тартып көргөзө бере. Бурул кашка экен, а? 915 ошондо конзавод Россия бул. Россия. Мына сорулары. Үстү кандай экен Сыламаттын? Мыштынын. Үстү зор. Талап үстү? Топ тала үстү. База кылып отурган адам. Бою да бийик экен, а? Эми өзүңүз такалайсыз, ака, такага турушу кандай эми? Такалайм эми. Такасы жакшы, жоош. Такага жоошпу, колго жоошпу? Балам көтөрөт, өзүм такалайм. Бул аз туруп калган окшойт бир аз, а? Мындай Бир айдан ашып калды. Бир айдан. Калды. Эми бышты болсо кичине салып көргөнсүзбү муну топ жыйындарга? Быйыл кышта кичине салып аттык. Кирип чыгышы кандай? Жакшы. Жолун тапканбы мындай? Жакшы. Жыйынга даяр элеби? Палбаны келсе алабы, кудай кааласа? Эми Бия кайтарчы. Буну айылдагылар көр деп коюшат эле. Көр. Көзү көрбөгөндөй эле кире берет. Көр деп коебу. Жаш экен, кире берет экен да. Жүрөк бүтүн экен да. Бүтүн, кудайга шүгүр, жакшы. Көрдөй эле сүрүп кирип кетет тең. Мына үстүнөн соруларын да тартып көрсөтөлү, туугандар. Бастырчы эми, мындай чаткаяктарын да байкап турайлы. Бышты, бурул бышты. Бияка басыгы да жакшы, жеңил экен, а өзү. Мындай Өтө жеңил. Өзүнүн мындай савлатына, эмесине караганда мына басыгынан эле байкалып турат. Эмил ака, муну чаап көрсөтөбүзбү же туруп калганбы? Кичине чапса деле болот эми. Кичине Азыр жылоосу эми кандай эми? Кичине сууга салып келдик эле. Жылоосу кандай, жылоосу? Жылоосу жакшы. Жакшы. Эч атта айып жок. Айып жок. Эми мына өзүнүн савлатына караганда мына басыгы өтө жеңил. Өзүбүздүн кара байырлардай эле басытат да, Ат жеңилдиги. Эми анча мынча кара байырдан деле жеңил. Улакка, топко дагы ушундай элеби? Топко жакшы. Бар. Кабактар кашкасы бар экен. Бул мындай караганда беш кашкаям болуп кетет экен, а? Бурул. Өзүңүздүн энчи жакшы эмеңиз чыгарат экенсиз бул чыгарылышта. Эми энчиге деп алган элем, эми тайынан бери карап атам эми кичине. Канча жашында келди эле сизге? Мага эми ушу 1 жаштан өтүп калганда келген. 1 жаштан өтүп калганда энчиге алынган. Энчиге алынды эле, эми кичине жакшылык иштерге акча керек болуп калып. Ошонун эмесинен сатылып атат, кудай кааласа, сатууга. Кудайым берерин унутпаса, буга окшогон аттардан дагы келет. Далай келет тең. Талай келет. Эми мунун баасыны канча дейсиз? Баасына токтолбойлубу? Буга эми ушу болор эле 5000 доллар дейм эми. Болор эле 5000 доллар. 5000. Жогору айтпайсыз. 6000, 7000, 10 000 дебейм эми. 5000 доллар. Андыктан эми кайсыл номерге кайрылса болот ушундай? 73 менен. +996 773 менен. 71. 71. 93. 93. 76. 76 номери менен байланыша бересиздер. Атты маалыматын бердик. Келип соодалашсаңыздар болот. Мына Жаркоргон айылында өзүңүздөр да таанысаңыз керек. Атты колдон чыгарбаңыздар. Мынакей, байланыш номерлерин экранга жазып койдук. Ватсабыңыз иштейт, а биз соодага береке берсин. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге, ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун. Анан акырында боюну бир евро уровеним бар, евро уровеньге коюп тартып коелу, э? Тарт. Ислам, койчу. Мына чыгарылыштын акырында бою бийик экен, унутуп кала электе боюну дагы бир элге мындай калыс эле көрсөтүп койбойлубу. Мына метрге салып көрсөтүп берели. Мына жерде 1.80 үстүн көрүп турасыздар. 1.72 болсо, уровеньге алып түздөгөндө 70тен өтө экен да. Мынакей, көрдүңүздөр, боюнда метрге салдык, көрсөтүп өттүк. Сиздерден болгону лайк болсун. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.